Ошол үчүн жашоодо бирөө ыйлап келип арызданса, ишенип албаңыз. Ошондо Якуб алейхисалам айткан экен: «Өтө ырайымдуу карышкыр жептир менин баламды», — дейт. Силердин дагы бир тууганыңар бар эле, аты Юсуф болот, аны силер өлтүрөбүз деп кудукка салгансыңар дегенде чочуп кетет да. Бул кандай билет, бизден башка эч ким билбеген маалыматты бул кантип билип алды депчи, даже атабыз да билбейт болчу депчи. Анан ошондо айтат да: «Бул менмин», — депчи. Юсуф алейхисалату вассаламды атасынан сурап, бир туугандары ойноп эс алып келебиз деп алып кетишти. Алып кетишкенде бардыгы бир ойго келишти: аны кудуктун тереңине таштоого. Юсуф алейхисалам кудуктун тереңине таштаганда, бир туугандары, Аллах Таала вахий түшүрдү: илайхи, биз вахий кылдык Юсуфка, албетте, сен кабарлайсың бир тууганыңа, бир туугандарыңа бул кылган иштерин, алар билбей турган учурда, байкабай, сени тааныбай турган учурда. Юсуф алейхисалату вассаламдын ошол мезгилде жашы балакатка жеткен же жете электе, буламалар түрдүү сөздөрдү айтат. Ошонун себебинен бул вахий кандай вахий эле, пайгамбар болгон беле, пайгамбар болбосо вахий келбейт эле деген сөздөрдү айтканда, кээ бир уламалар айткан: Юсуф алейхисаламга Аллах Таала илхам кылып жүрөгүнө салган. Жүрөгүнө салып, Юсуф алейхисалату вассалам ушундай болооруна ишенген. Эмне үчүн Аллах Таала бул кабарды берди десе, сени кыйнап жаткан бир туугандарыңдан сенин даражаң бийик болот деген кабарды жеткизди. Сен бул кудуктун ичинде кырсыкка, башка нерсеге чалдыкпай, ийгиликке жетип, эсен аман чыгасың, бир туугандарың сени тааныбаган деңгээлде өзгөрөсүң, ушунчалык бийик даражага өзгөрөсүң, алар ойлоп да койбойт, ушул Юсуф бир тууганыбыз эле деп дейт. Ошондо сен аларга кабарын айтасың, силер ушундай кылгансыңар деп дейт. Бул окуяны, бул кабарды Аллах Таала Юсуф алейхисалату вассаламга бергенинин себеби ортодо ошол күнгө чейинки кыйынчылыктарга чыдашка жардам болот да. Бир адам бир ийгилик айтылса, ошол ийгиликке жеткенге чейин кыйынчылыктарга чыдайт да. Мисалы, чет элге барып иштеш бул оңой эмес, өтө кыйын. Чет элде иштейсиң, ал жактын тамагы, бүт нерсеси кыйын. Бирок этегинде айлыкты эстегениңде чыдайсың да. Ошол үчүн Аллах Таала Юсуф алейхисаламга ийгилигин айтып койгондо, орто жердеги кыйынчылыктарга чыдоо жеңил болот да. Орто жердеги кыйынчылыктарга чыдаган жеңил болуп калат. Ошондуктан Аллах Таала бул нерсени кабарлап койду. Юсуф алейхисалату вассалам бир канча жылдан кийин, 8 жыл деп айтат уламалар, бир канча жылдан кийин бир туугандары келип, чогуу чай ичип олтурганда, анан айткан: «Силердин дагы бир тууганыңар бар эле, аты Юсуф болот, аны силер өлтүрөбүз деп кудукка салгансыңар», — дегенде чочуп кетет да. Бул кандай билет, бизден башка эч ким билбеген маалыматты бул кантип билип алды депчи, даже атабыз да билбейт болчу депчи. Анан ошондо айтат да: «Бул менмин», — депчи. Ошол күн келет деп кабар берип койду. Эми булар эмне кылды? Атасы айтып жаткан го, карышкыр жеп алат, мен кыжаалат болуп жатам дегенде, макул болбой, биз күчтүүбүз, биз сактайбыз, карайбыз деп алып кеткен. Келишти аталарына кечинде ыйлап. Кечинде аталарына кечке жүрдү, ал эртең менен эле ишти бүтүрүп койгон эле. Бирок эмне кылды? Атабыз издеп келип калбасын, түн кирсин, түндө таппай калсын деп. Якуб алейхисалам бир аз картайгандыктан көзү алысты көрө албайт эле, түндө жакшы көрө албайт эле да. Ошол үчүн эмне кылды? Түндөсүндө келди, кеч киргизип, атабыз жол таппай калсын, бара албай калсын депчи. Эгер барып кудуктан суу ичейин деп сака таштап, анан үн угуп калып же баласы жабышып чыгып калып жүрбөсүн деп эмне кылды? Айтпай койду. Түндө келди атайы. Келгенде дагы эмне кылып атат? Ыйлап келе жататтар да. Аябай өкүнгөн, кыжаалат болгон. Колу айтат аталарына: «Я абана, инна захабна настабик ва таракна Юсуфа инда матаина фаакалаху зиб». Айтышты: «Биз, атаке, биз кеткенбиз жарышканы, Калтырганбыз Юсуфту жүктөрдүн жанына, буюмдарыбыздын жанына, анан жеп кетти аны карышкыр, биз көрбөй калыппыз дейт. Биз карап турганда эле жеп алды десе, кечээ айткан да, биз деген күчтүүбүз, биз деген коргойбуз деп атканда, биз жарышканы кетсек, карышкыр жеп кетиптир деп айтты. Ошол үчүн уламалар айтат, бирөө ыйлап эле арызданып жатса, ишене бербе дейт да. Казы Шурайх деген бир өтө белгилүү казы болгон. Ошол казы Шурайхке бир аял аябай ыйлап өңгүрөп маселесин айтса, ишенбейт экен да. Жок, коюп тур, токто, тактайлы десе, имам Шаби деген бир аалым отурганда айтат: «Эй, карасаң, ыйлап атпайбы, эми ыйласа, ушунчалык боздоп жатса, сен дагы деле ишенбеген казы экенсиң», — десе, «Юсуф алейхисаламдын бир туугандары дагы ыйлап келген», — дейт да. «Юсуф алейхисаламдын бир туугандары дагы ыйлап келген», — дейт. Ошол үчүн жашоодо бирөө ыйлап келип арызданса, ишенип албаңыз. Балаңыз кошунанын баласы менен урушуп кетет дагы, ыйлап кирсе, ишенбеңиз. Себеп бул кээде уруп коюп да ыйлап кирет да. Ушундай болот. «Эмне болду?» — десе, «Атам мени неге урдуң деп урушпасын» деп, алдын ала эле ыйлап даярданып алат да. Ошол үчүн баягы кылмышкерди издегенде биринчи арыз жазганын өзүнөн сураш керек да. Кантип өлгөн, эмне болгон, кантип жоголгон, балким жок кылып эле «жок, жок» деп айткандыр да. Бир ууру бар экен да. Өзү уурдап коет экен да, «Ууру качты, ууру качты» деп эл менен кошо кууп жүрө берет экен. Кимди кууп жүргөнүн эч ким билбейт, кууп жүрө береттир да. Ошол үчүн эмне дейт? Ушул окуядан кийин, дейт уламалар, дейт, бирөө арызданып ыйлап келсе эле, ишене бербегин. Ишенсең, уят болосуң да. Чуркап чыксаң, кошунаңдын баласын бул уруп койгон болот да. Жүгүрүп барып урушуп бүтүп карасаң, тактасаң, сенин балаң аны уруп койгон болот чындап элечи. Ошого эмне кылыш керек? Ыйлаганга ишене бербеш керек. Болбосо булар өздөрү барып кудукка таштап, анан аябай боорукер, жакшы адам болуп ыйлап келди. Андан ыйлап келгенден кийин эмне кылды? Биз жарышканы кеттик элек, биздин буюмдардын жанында калтырганбыз, карышкыр жеп кетти дейт. Ушул жерде Умар радиаллаху анху хадис айткан, пайгамбар алейхисалам айткан: «Адамдарга жамандыкты үйрөтүп бербегиле өзүңөр». Якуб алейхисаламдын балдары карышкыр адам жейт дегенди билбейт эле, өзү айтып койгон, «Мен корком карышкыр жеп кетишинен» деп. Анан балдары ошондон колдонуп кетти, жалган айтты дейт да. Ошол үчүн адамдарга жаман жолду көрсөтүп бербегиле, кийин ошол жолду колдонот дейт да. Ошол үчүн көп карасаңыздар, жаңылыктарда кылмышкерлер мындай, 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 мындай кылыптыр дейт да. Анан эмне болду десе, тергелип жатат деп коет. Аны уккандын баардыгы ушундай кылса болот турбайбы дейт да. Камалды, өмүр бою кетти, жазасы угулбайт да. Кылмышты айтканда кылмыш кылганды билбегендер дагы үйрөнөт да. А жазасы кошо айтылбайт да. Бизде жазасы сот болуп, канча убакыттан кийин келет, же акталып кетет, же бир нерсе болуп кетет, түшүнбөйсүң. Дал ошондой болот. Ошондуктан жаңылыкка бир нерсени чыгарып жатканда адамдар жаңы кылган жамандыкты чыгарбаш керек да. Себеп билбегендер ошону үйрөнөт, а ушундай да кылса болот турбайбы деп. Ошол үчүн пайгамбар айткан: «Адамдарга жаман жолдорду өзүңөр үйрөтүп бербегиле». Макул, бир адам бир жаман иш кылыптыр, жаап кой. Андан кийин эмне кылды? Балдары сөзүн улап айтып атат: «Бимуминин лана валау кунна садикин». Баары бир сиз ишенбейсиз бизге, эгер чын айтсак деле дейт да. Чын айтып атабыз деген жок да, биз чын айтсак да, баары сен ишенбейсиң дейт да. Сен ишенбегенге эмне себеп болду? Себеп ишеничтен тайып кеткенсиң да. Ошол үчүн эмне кылат? Булар күнөөнү атасыга жүктөгөнгө аракет кылып атат. Баары бир сиз бизге ишенбейсиз, чын айтсак деле дейт да. Чын айтып көрчү, ишенейин. Чын айтпай жүргөндүктөн анан эмне кылат? Ушинтип айтат да. Ыйлап келди биринчи жасалма кылып, экинчиси жалган айтты, карышкыр жеди деп, үчүнчүсү эмне кылды? Биз чын айтсак да, баары бир сиз ишенбейсиз, сиз өзү бизди укпайсыз деп айыптага баштады аталарыначы. Андан кийин эмне кылды? Сөздөрүнө далил катары ала бидамин кадибин, алып келди көйнөгүнө жалган эле канды. Көйнөгүнү жалган кан менен алып келди. Мына, карышкыр жеп алды, ишенбесеңиз депчи. Сөздөрүнө далил алып келди. Ошол үчүн чын сүйлөгөн адам бар го, бир эле айтат экен да, ушундай болду дейт экен. Аркасынан ага далил катары паланчы да көрүп турду, түкүнчү да көрүп турду дебейт экен да. Неге десе, чын сүйлөгөн адам бир сөз айтат экен дагы, мени жалганчы деп ойлоду деп ал ойлобойт экен. Жалганчы жалган сүйлөгөндөн кийин жалганчы деп ойлоп калды окшойт деп, анан далилдап келет экен да. Ошол үчүн ким касам ичсе, анын сөзүгө ишенбе дейт. Неге десе, ал өзү жалган айтат дагы, жалган деп ойлоп калды, ишенбей калбайсың деп, анан касам ичет экен кошумчачы. Ошол үчүн жалганчы касам ичкенин эле билип алса экен. Бул көбү жалганчы экен, касам ичкен жериңе ишенесиң, калганына ишенбейсиң да. Булар далил алып келди. Атасы сураган жок, ишенбейм да дейли. Атасы сүйлөгөнгө да үлгүрө элек да. Ошондо эмне кылды? Силердин нафсиңер бир ишти көркөмдөптүр. Фасабрун жамил, өтө чырайлуу сабыр кылыш керек деди да. Менин сабырым, менин ишим өтө жакшы сабыр деди. Атасы эки үч нерседен билип калды жалган экендигин. Биринчиден, пайгамбар эле Аллах вахий кылышы мүмкүн. Экинчиден, мурда эле билет эле ушундай бир нерсе кылышын, көрө албастык кылгандыгын. Үчүнчүсү, көйнөгүн алып келгенде көйнөгүнү кан кылыптыр, бирок көйнөгү бүтүн экен да. Ошондо Якуб алейхисалам айткан экен: өтө ырайымдуу карышкыр жептир менин баламды дейт. Неге десе, көйнөгүн чечип, анан кийин жеген экен депчи. Себеп карышкыр жегенде чечпей жейт да. Ошондон айткан экен да. Юсуф алейхисаламдын окуясында көйнөк үч жолу окуя болуп келет. Биринчи көйнөгүнүн акыбалы бир туугандарынын жалганчы экендигинин далили болот да. Карышкыр жеп атса, тытылат, айрыйт да. Карышкыр түймөсүнөн акырын чечип, коп кой деп, анан жеп бүткөндөн кийин эми кичине канга малып коелу деп, канга малып атканда аралашыш керек да. Уурунун акылы иштебейт деген бир сөз угуп жүрөбүз да. Уурулук кылып жатканда бир жерге өзгө бир нерсе калтырып кетет да. Ошол үчүн бир адам бирөөдү чакырган экен. Милиция чакырса, чуркап келип туруп айтыптыр да: торпокту мен уурдаган жокмун дейт экен да. Кайсы торпок десе, жоголгон торпокту. Качан? Паланчанчы күнү. Каякта? Түкүн жакта. Анда сен уурдапсың дейт. Полный адрести билсең, анан сен эмессиң депчи. Чындап эле торпокту издеген экен, бирок адамды чакырганда өзү айтып баштаган экен да баарынчы. Ошол үчүн булар далилин эмне кылды? Жалганчы экендигин далилин өздөрү көтөрө келди. Ойлоду, муну менен чынчылбыз деп далилдейбиз деп да. Ошондо Якуб алейхисалам айтты: силердин нафсиңер бир жаман ишти максат кылып, бир нерсе жасаптыр, этегине чыкмакчы экенсиңер, мен сабыр гана кылам деди да. Көрө албастар бир иш жасаган болсо, пайгамбарлардын тарикасы, эрежеси ушул эле: Аллахка тапшырып, эмне кылат эле? Эч кимден эч нерсе үмүт кылбайт эле да. Сабыр эмне? Фасобрун жамил дегендиги айтты, эң жакшы сабыр кылуу деди да. Сабыр түрдүү болот. Мисалы, сабыр жакшы сабыр, анан жаман да сабыр болуп бөлүнөт да. Сабыр эмес да, жаман сабыр эмес, сабыр эмес деп айтылат. Мисалы, бир адам кылмыш кылып, кылмышына жаза алып олтурса, ал сабыр эмес да. Чыдап кой, өтүп кетет, сабыр кыл. Ал сабыр эмес, ал жаза алчы. Сабыр дегени сага бирөө зулум кылса, ошол зулумга жооп бербегендин аты сабыр да. Жооп бергенге күчүң жетип туруп жооп бербегендин аты сабыр. Күчүң жетпей эле кой дедим да дегендин аты сабыр эмес да. Ошол үчүн сабыр деген кайсы? Ачууң келди, бирөөгө ошол жообун бергиң келет, колуңдан да келет, бирок бербей койсоң, ошонун аты сабыр болот экен да. Эми эң чырайлуу сабыр кайсыл десе, зулум кылса, зулумуна жаман мамиле кылбастан, балки ошонун арызданып, эч кимге көтөрүп чыкпастан, Аллахка тапшырып коюудун атыны сабыр деп айтат экен да. Ошол үчүн эмне кылды Якуб алейхисалам? Издеп да барган жок, арты кайсыл жерде жеди, жок дегенде сөөгүн чогултуп да көмөйүн деген жок да. Силер бир нерсе кылдыңар, болду деди. Дальше Якуб алейхисалам эмнеге кыймылдабады десе, уламалар айтат: эгер барып издесе, булар алдын ала барып бир бала кылып коет дейт. Кой дейт, Аллага тапшырып коеюн, эмне кылса да кылды, калганын Алла сактайт деди дейт да. Ошондо айтты: валлахул мустаан, Аллах жардам берүүчү, жардам сурай турган зат Алла эле, ала тасифун, силер айтып жаткан нерсеге. Айтты, мен Аллахка тапшырдым дейт. Ошондуктан пайгамбарлардын эрежеси жашоонда ушундай эле. Эмне кылат? Түрдүү түрдүү жалаалар, кыйынчылыктар келгенде Аллахка гана кайрылат эле: Алла, муну сен жөнөттүң депчи. Ошол үчүн ушундай учурларда эмне кылыш керек десе, эң биринчи өзүнүн күнөөсүнө ыйлаш керек экен да. Якуб алейхисалату вассаламдын кабагы ыйлай берип, кыжалат болуп, төмөн болуп калган эле. Ошо кыжалат экенин адамдар билбесин деп, өдөгө тартып байлап коет экен да. Баягы мындай бир нерсе менен тартып, өдө кылып байлап коет экен да, кудду настроение менен жүргөндөй болот экен да. Ошондо. Якуб алейхисалату вассаламга эмне кылыптыр? Аллах Тааладан вахий келген экен. Аташкуни, эмне, арызданасыңбы мага десе, жок, эй Аллахым, робби хатиатун ахтатуха, мен бир чоң ката кылдым, ошол катамды кечир деп өзүгө ыйлаган да. Ошол үчүн бир туура эмес мусыйбат келген убакытта биздин пикирибиз, оюбуз ушундай иштейт экен: ким кылыптыр депчи. Мисалы, Алла сактасын, бүгүн, мисалы, кечээден бери болуп аткан маселе, Туашууда кар жаап, пробка болуп калды. Журналист барып сурап атат да, эмне болду десе, өкмөт күнөөлүү дейт, ГАИлер күнөөлүү дейт. Асмандан кар жаап атса, алдын ала погода айтылды, күн бузулуп атат деп, дөңгөлөгүңдү кышкы кылып алсаң болбойбу? Иштеш керек эле, жолду тазалап коюш керек эле дейт. Ал ушундай асмандан келген нерсеге жердегилердин күчү жетпейт, а жердегилерден келген проблемага Аллахтын күчү жетет, асмандан чечип кое берет. Ошол үчүн эмне кылат? Жердегилер проблема кылды эле, Якуб алейхисаламга кыйынчылык пайда кылды эле, Якуб алейхисалам эмне кылды? Аллахка кайрылды да. Ошол үчүн жердеги махлуктар кыйынчылык пайда кылып, сыноо келсе, кайра жердеги бир махлукка барып жалбарсаң, маселең чечилбейт экен да. Мисалы, бирөөгө карыз болуп калдың, ошол карызды кутулуш үчүн бирөөдөн барып карыз сурасаң, кутуласың карыздан. Просто мундагы карызың 5000 сом, буга 5500 сом болуп калды, жол кире кетти, аяк бияк, кийин буга кошуп бересиң да. Аллахка кайрылсаң, чечилмек да. Ошол үчүн жашоодо адам баласына келген кыйынчылыктарды Аллахка кайрылып чечиш керек экен да. Ушуга ниет кылалык баарыбыз, иншалла. Ар бир кыйынчылыкта бул менин катам деш керек. Якуб алейхисалату вассалам эмне ката эле, мен ката кылдым деп атат? Баласыны көбүрөөк жакшы көрдү. Иншалла, көбүрөөк жакшы көрсө, эмне болот, эртең өтөбүз, иншалла.